1 ноябрда кыргыз милициясынын түзүлгөнүнө 98 жыл болду. Ага арналган майрамдык салтанатка Баткен облусунун жетекчиси Абдикарым Алимбаев катышып, милиция кызматкерлеринин мекендин тынчтыгын жана жарандарыбыздын коопсуздугун коргоодогу жооптуу иштерине ийгилик каалады. Бул күнү Баткен облусунун ички иштер органдарынын бир катар кызматкерлери коомдук тартипти камсыздоодо жана кылмыштуулукка каршы күрөшүүдөгү үзүрлүү эмгектери үчүн мамлекеттик сыйлыктарга татыды. Урматтуу Мурат Салимович, урматтуу милиция кызматкерлери, сиздерде Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Сапарбек Жолдошовдун атынан, өзүнүн жеке атынан бүтүрө Баткен облусунун жашоочуларынын атынан бүгүнкү кыргыз милициянын 98 жылдык күнү менен. Çeviri ve Altyazı M.K.